Бишкектеги Жибек жолу жана Лагвиненко көчөлөрүнүн кесилишинде баратып ур токмокко кабылган 90 жаштагы абышканын сан сөөгү сынып кеткен. Тиешелүү анализдерден кийин эгер анын жүрөгү наркозду көтөрө алса, ага операция жасалат. Бул тууралуу бүгүн 9 ноябрда Супер КЖге травматология жана ортопедия илим изилдөө институтунун башкы дарыгери Алмаз Кубатбеков кабарлады. Анын айтымында бейтаптын абалы учурда канаттандырарлык. 1929 жылы туулган Г. Николай ооруканага 7 ноябрь күнү саат 16:25 чамасында тез жардам аркылуу алынып келинген. Учурда бейтаптын абалы канаттандырарлык. Тиешелүү медициналык жардам көрсөтүп жатат. Катуу кулагандан оң бутунун сан сөөгү сынып кеткен. Учурда тиешелүү анализдерди тапшырып жатат. 4 күндүн ичинде анын жүрөгү текшерилет. Эгер анализдери жакшы чыгып, жүрөгү наркозду көтөрө турганын аныктасак, бутуна операция жасайбыз. Жүрөгү көтөрө албаса анда башка жолдорун издөөгө туура келет, деди Кубатбеков. Бишкекте 90 жаштагы абышканы сабап окуя болгон жерден из жашырып кеткенге шектелген адам кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Булак Супер КЖ.